Коомдук телеканалдын имаратында дагы бир жаңылык, экинчи кабат толугу менен кайрадан жасалып, кызматкерлер үчүн ачык аймак шартында иштөөгө мүмкүнчүлүк түзүлдү. Башкы директор Элим Карыпбеков жаңылануу иштери мындан ары дагы уланарын айтат. Маселен, жакында Алатоо 24 каналы ишке кирет. Мындан тышкары КТРКнын курамындагы 5 канал тең HD форматка өтүп, сапат жакшырды. Коомдук биринчи каналда дагы кандай өзгөрүүлөр болот? Нуржан Ташболотова айтып берет. Мурдагы дубалдардын ордуна эми жарык айнектер. Заманбап шекилде жасалган бул бөлмөлөрдө кызматкерлер үчүн бардык шарт түзүлгөн. Буга чейин 3-чү кабат жаңыланып, ачык аймак стилин өтсө, кезек 2-чү кабатка келди. Open space же ачык аймак. Бул жерде редактор, жетекчилик ошондой эле катардагы журналисттер үчүн бирдей шарт түзүлгөн. Балдар FM, Келечек, Баластан жана Замана студиялары. Ошондой эле биринчи радионун эмгек жамааты мына ушул жерде эмгектенишет. Мындан тышкары аниматорлор жана КТРК Чекит Кейджи сайтынын эмгек жамааты дагы иштейт. Ал эми кире бериште мына мындай өзгөчө китеп текчеси орун алган. Ачык аймак эң башкысы командалык иш үчүн түзүлгөн мыкты шарт. Себеби бардык кызматкер бир бөлмөдө чогуу иш алып барат. Редактор, журналист жана жетекчиликтин иш столу чогуу. Калган кызматкер өзү көрүп турат отурган жерден баш директор ким менен жолугуп атат, ким менен көрүшүп атат, эмне кылып иштеп атабы, иштеген жокпу, же болбосо жумуштан чыгып кеттиби. Ошонун баары көрүнүп турат да, ачык болуп. Демек, эгерде ошо жетекчиликтери, жетекчилери, бөлүм башчылары, орун басарлар, башкы директор кошо биригип иштеп атканын көрүп отурса, бул дагы өзгөчө дагы стимул берет. Ошол эле учурда баягы жумуштан өзүнчө отуруп качып кетпегенге, же болбосо башка бир ыплас нерселерди кылбаганга бул бөгөт коет да. Бул экинчи кабаттын буга чейинки абалы. Акыркы жолу 70-жылдары ремонт жасалган. Мындан ары дубалды актап, сырдоо деген болбойт. Жаңы эмеректер коюлуп, жарык, таза иш орду түзүлдү. Жаңыланган экинчи кабаттын расмий ачылышы бүгүн болду. Келген коноктор коомдук каналдын кызматкерлери үчүн түзүлгөн мындай шарт иш ыргагын жакшыртып, чыгармачыл жамаатты шыктандырарын айтышат. Бардык жарык толуп турат. Бири-бириңерди көрүп турасыңар. Баягыдай лишний баспайсыңар, лишний чай ичпейсиңер. Бул мындай адамды жакшы мындай тартипке салат. Мен ойлойм, бул жөн гана мындай сырты гана өзгөргөн жок. Бул заты дагы иштей турган кызматкерлердин шарты дагы өзгөрөт. Мындай ачыктык кубандырбай койбойт. Бул жерде жетекчилик жактан көзөмөл эмес, тескерисинче колдоо болот. Анан албетте бардык иштеп жаткандардын эмне кылып жатканы жетекчиликтин көз алдында. Алгач бир аз ыңгайсыз болушу мүмкүн, бирок бара-бара көнүп кетишет. Имараттын 4-чү кабаты план боюнча кинотеатр болмок. Бирок радио кызматкерлери үчүн иш бөлмө катары колдонулуп келген. Жакында бул жер дагы кайрадан жасалып, телеканалдын өзүнүн кинотеатры болот. Бул жерде кинотеатр болот. Бул жерде биз жылдык КТРКнын премиясын уюштуруп, жылдык премияларды, кино показдарды, эң жакшы документалдык фильм, эң жакшы спецрепортаж, балким эң жакшы жаңылыктар деп КТРКнын ичинде гана эмес, деги эле бизде Кыргызстандын аймагындагы телерадио компаниялардын ичинен муну жүргүзө баштайбыз. Ошол экени кыла баштайбыз. Мындан тышкары муну арендага да берсе болот. Коомдук каналдын кызматкерлерин бушайман кылып келген унаа токтотуу маселеси дагы чечилди. Имараттын артындагы керексиз курулуштардын ордуна заманбап унаа токтотуу жайы курулду. Унаа кое турган жерлер жок. Шаарда бул негизи эле жалпысынан маселе. А бирок ошол эле учурда КТРКнын ичинде колдонулбаган аймактардын баары бар болчу. Бул эски сарайлар бар болчу. Анын баарын бузуп, анын баарын оңдоп, түздөп, азыр унаа токтотчу жай кылып бердик да. Мурун болсо унаа токтото албай эле биздин кызматкерлер ушул кварталды 2-3 айланып, анан аягында башка жака кварталга машинесин коюп, биринчиден унаасына сарсана болуп, экинчиден настроениясы бузулуп, ушинтип эле жүргөн учурлар да бар эле да. Бирок бул бүгүнкү күндө бул маселе да чечилди. Жаңылануу муну менен токтобойт. Жакында эле КТРКнын курамындагы 5 канал HD форматта көрсөтүлө баштады. 31 августта кошумча 6-чы канал болгон Алатоо 24 долбоору ишке кирет. Мындай өзгөрүп жаңылануу жумуштарынын бардыгы жарнамадан түшкөн каражаттын эсебинен жасалууда. Нуржан Ташболотова, Бекназар Шырманбетов, Аскар Улан уулу, Коомдук 1-канал.